20 июнда жааган мөндүр аралаш жамгырдын кесепетинен Баткен районунун Актатыр, Аксай, Самаркандек жана Суу Башы айыл аймактарында сел жүрдү. Натыйжада Баткен районунун Аксай айыл аймагына өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Тартылган күч жана каражаттардын жардамы менен Аксай айыл аймагынын Көк Таш айылынын Дахма тилкесиндеги жалпы 20 турак үй тазаланды. 19-20-21 жааган жамгырдын кесепетинен Баткен областында селдер жүрдү. Бул Сүлүктүдө, Лейлекте, Кадамжайда, Баткен районунда. Бүгүнкү күндө тазалоо иштери жүрүп жатат, жолдор ачык. Бир эле ушу Аксай, Баткен районунун Аксай айыл өкмөтүндө катуураак болду. Ал жерде бүгүн Аксай айыл өкмөтү тарабынан ЧС кирди, өзгөчө кырдаалы. Областыбыздын өкүлү Мамыржан Тойчусунун кароосунда бүгүнкү күндө иш жүрүп жатат. Жолдор ачык, мал жандыктарга жана элдер тарабынан зыян болгон жок. Селдин кесепетинен Аксай айыл өкмөтүндө 2 үй жараксыз абалы болду. 15 үйдүн жертөлөөсүнө суу кирди. Ал бүгүнкү күндө МЧС тарабынан тазалоо иштери жүрүп жатат. Ушундай эле сел суулары Кадамжай районунун Орозбеков айыл аймагына караштуу Кызыл Булак айылында Тамаша сайдан да сел сайы аркылуу өз нугу менен агып өткөн турак үйлөргө жана мал жандыктарга зыян келтирилген эмес. Баткен облусунун тоолуу аймактарында жааган катуу жамгырдан улам бир нече айылда сел жүрдү. Жааган жамгырдын кесепетинен Кокту колоттордон сел түшүп, Самаркандек айыл аймагынын Жаңыбак айылынын Орто Сай сел жүрүүчү сайына сел суулар келип, сайды кесип өткөн ички чарбалык жол убактылуу жабылып, учурда жол каттамы ачылган. Сел калдыктарын тазалоого бир техника тартылды. 2026 жылдын 21 июнь күнү саат 15:30 карата Баткен облусунун Баткен районунун Самаркандек айыл өкмөтү Самаркандек айылынын жайылма участкасында жайылма сайында сел жүргөн. Селдин кесепетинен ушул жердеги сел тосмонун бир 70-80 метриндей аралыгын жууп кеткен. Селдин натыйжасында жол менен агып, кайра сайга түшкөн. Ошондой эле селдин кесепетинен бул жерде бир курулуш чарбасынын дубалдары селдин сууларынан бузулган. Башка жолдун бир 20-30 метр жеринде кум шагыл токтолгон. Азыркы учурда деп ишканасынан техника тартылды. Азыр мисалы эмен ойлош керек да, коопсуздук, балдарыңыз толук коопсуз. Өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары Искендер Сулайманов сел кырсыгы катталган Баткен районунун Аксай айыл аймагындагы Көк Таш айылында болуп, кырдаалды өз көзөмөлүнө алды. Жергиликтүү тургундар менен жеринде жолугушууларды өткөрүп, абалды координациялап, тийиштүү чечимдерди кабыл алды. Сүйлөшүп туруп иш кылалы. Сиздер бизге эмне бергиле, ошо канча эмне керек. Бизде мына жетекчи бар, бизге бияка берет, бизге маалымат. Лейлек районунун Катраң айылынын Келечек конушунда да сел жүрүп, жерине башкармалыктын башчысы баштаган ыкчам топ жана Лейлек району боюнча өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнөн 9 куткаруучу менен кошо керектүү техникалар тартылган. Натыйжада сел суулары кирген 4 турак үй, 5 жертөлөө өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан тазаланган. Министрдин орун басары Лейлек районунун Катраң айылындагы жана Сүлүктү шаарындагы сел жүргөн аймактарды да кыдырды. Ал жеринде жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен биргеликте калктуу конуштарды сел коркунучунан коргоо боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер менен таанышты. Белгилей кетсек, өлкөнүн айрым аймактарында туруксуз аба ырайы сакталып жаткандыгына байланыштуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги жарандарды коопсуздук эрежелерин так сактоого, сел жүрүү коркунучу бар жерлерде этият болууга жана өзгөчө кырдаал жаралган учурда ыкчам кызматтардын көрсөтмөлөрүн аткарууга чакырат. Министрлик туруксуз аба ырайы 25 июнга чейин болоорун эскертет. Кундуз Жоробекова, Абдырашид Саттаров, жаңылыктар.